Менин атым Адыл, келинчегим София. Биз Айнур Style брендинин негиздөөчүлөрүбүз жана ошондой эле Умра официал фирмасынын да негиздөөчүлөрүбүз. Жана жолугум өнүгүүнүн башаты иш-чарасынын жана жалпы эле Кыргызстанда жолук салууну мааракесинин негиздөөчүлөрүбүз. Кудайга шүгүр бүгүнкү күнгө чейин ушул иш-чараларыбыз уланып, иштерибиз алдыга жылып, биз келинчегим экөөбүз ушул иштин эң биринчи максаттарында адамдарга ушундай бир жакшылык, жарыктык, жада келсе ушул Кыргызстандагы адамдарыбыз жолук салынып алып караңгылыкка кирип кетпеш үчүн, же болбосо асталы, же болбосо кандайдыр бир жаман көз караштардын бардыгын четке кагып жолукчан болуп эле бактылуу болсо болот экенин элдерге даңазалап тааныштырып келип аткан үй бүлөбүз. Жолугум өнүгүүнүн башаты азыркы учурда 4-үнчү мааракесин өткөрүп атабыз. Кудайга шүгүр бизди Кыргызстанда колдогон адамдар бар экен. Чолпон Алмазбекова деген бир тууганыбыз колдоп, ал 3-үнчү мааракени өткөрдү. Андан кийин Амаль Миронова эжекебиз 4-үнчүсүн өткөрдү. Ошентип отуруп Кыргызстанга жакшы жайылды. Анын дагы масштабныйраак жайылуусуна биз жолугум өнүгүүнүн башаты 3-түү дворец спортуда 700 кызга маараке өткөрүп, 700 кызга хиджаб кийгизгенибизде, ошондон кийин бүткүл аябай кенен таркап Хисса бин Заид, Садваказ Доолов устаздарыбыз жана толтура аттары айтылбаган устаза эжеке бир туугандарыбыз башка бир хиджаб кийемин деген мусулман бир туугандарыбызга жакшы дем күч берип, аларга ушул кийимдерди белекке берип, ошентип аларга дагы кошумча мотивация беришип, өнүктүрүп өстүрүшүп кетишти. Кыздар жолук салып электен мурда мен эгерде хиджаб кие турган болсом, мен башка жерлерде иштей албай калам деп ойлочу да. Анан ошол ойлоруну жоюш үчүн биз атайын жана аты чыккан жолукчан эже сиңдилерди чакырып, атайын жолук салып деле бардык эле иштерди, жумуштарды кылса болот деген түшүнүк менен атайын чакыртканбыз да. Чындыгында түгөй жакшы болсо, баары жакшы болот экен. Эгерде жубайың жакшы болсо, жубайың ошол нерсени сени колдоп бере турган болсо, анда сен сөзсүз түрдө ийгилик жаратасың. Сөзсүз түрдө экөөңүздөрдүн оюңар, максатыңар бир болсо, анда алып кетүүчү жолуңуздар жеңил болот эле дейт. Ашхаб сүрөсүнүн 34-чү аятында Аллах табарак ва таала айтып атат: чындыгында мусулман эркектер үчүн мусулман аялдар, таква эркектер үчүн таква аялдар, диндар эркектер үчүн диндар аялдар. Ошончо сиздер өзүңүздөрдүн теңиңиздерди табып, өзүңүздөрдүн теңиңиздер менен, өзүңүздөргө окшогон адам менен баш кошо турган болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө ийгиликке жетишесиздер деген ишеничтемин. Аял жада келсе ушундай бир тирүүлөй жардам болуп бере алышы мүмкүн экен да. Ошон үчүн иншалла ушундай тирүүлөй жардам болуп, Аллах табарак ва таала эгерде сиздерге жакшы аял берген болсо, бул дүйнөдө эң чоң бир белектин бирин берген болгон деп, ошол сыяктуу бизге дагы Кудайга шүгүр менин тагдырыма ушундай жакшы жубай жазылып калыптыр. Ошол себептен ушундай бир жакшы иш-чараларга кошулуп, ошол нерсени кылалы дегенге салым кошуп атат. Кудайга шүгүр. Ар бир адам динге кызмат кылууну өзүнө, динге эле эмес, жалпы кыргыз элине, кыргыздын каада салтына, кыргыздын үрп адаттарына салым кошуу ар бир адамдыкка зарыл. Эмнеге дегенде кыргыз байыртан эле мусулман болуп келген. Ал эле эмес өзүбүздүн манас атабыз, ал эле эмес Курманжандатка энебиз, биздин бүткүл атуулдарыбыз мусулман болуп келди. 31 мартта Дворец спортто жолугум өнүгүүнүн башаты 4 аттуу иш-чарабызды өткөрөлү деп, ал иш-чарабызга атайын кыргыз элине жакшы бир маанай тартуулап, дүйнөлүк деңгээлдеги топовый нашид ырчыларды Мухаммад Тарик, Мухаммад Юсуф, Яхья Юсупов, Мухаммад
Шафи Ашуровдорду атайын чакырып конок кылып атабыз. 3 коногубуз Каирден келишет, 2 коногубуз Махачкаладан келет. Ошол конокторду дагы бир жаңы бир деңгээлде Кыргызстанды мындайча айтканда дүйнө жүзүнө таанытуу максатында, дүйнө жүзүндө Казакстанды тааныгандар көп. Башка бир мамлекетке барсаң, бир 5 жыл мурун чыкканыбызда жада кезде түрктөр Кыргызстанды билбейт эле. Бирок Кудайга шүгүр, Кыргыздын азаматтары чыгып, Кыргыздын азаматтары көп мареке иш-чараларды, чоң долбоорлорду кылгандын себебинен азыркы учурда түрктөр жакшы билишет. Эми Махачкалага жада келсе, ушу Каирдеги белгилүү ырчыларды бүткүл дүйнө жүзү карап отурган ырчыларды атайын конок кылып чакырып, алардыга дагы биздин маарекебизди көргөзсөк, алар дагы аябай сүйүнүшүп, макул сөзсүз түрдө келип конок болуп кетебиз деп 31 мартта саат 6-да Дворец спортуда ушул маарекебиз өтөт. Буйруса 250 кыз дагы хижап кийет. Андан сырткары ар бир мындайча айтканда атуулдар, өтө белгилүү адамдар, депутаттар бардыгын Дворец спортуга конок кылып чакырдык. Буйруса ошол маарекеде дагы бир жакшы, жаңы деңгээлде өтөт деген ишеничтебиз иншалла. Умма журналы уюштуруп аткан конкурска активдүү катышып, 31 мартта биз уюштуруп аткан иш-чарага билет тутуп алсаңыздар болот.